Аламдын көркүн көз ачат, Бишкектин көнүн мер ачат. Бейне рубрикасынын коногу Бишкек шаарынын мэри Иса Өмүркулов 1957 жылы 17 мартта төрөлгөн. Үй бүлөдө 3 бала жана 6 небереси, 20га жакын өкүл уулу бар. Учурда Бишкек шаарын гүлдөтүп өнүктүрүүнүн аракетин көрүүдө. Жаңы жашоо, жаңы шаар, жакшы иштерди аткарууга аракети күч. Бош убактысында шаар аралап басып, калың эл менен жолугуп турууну жакшы көрөт. Баса, бала кезде чоң кызматта иштөөнү кыялданчу. Gordon Mayfield'da törülgün. Hazır Alam Nuray'ın oğlu siktirilet. Üçüncü oğla olup törülgün. Evliyordu. Atımdı, Ulu Baykem'den attın, benim atımdı Çoğatam boyunca, Ömürkul Çoğatam. Musa İsa dep. Şunlar oylugunken. Yanan al Çoğatam, şu bizden de Evliyordu baldarga emes. Баягы бир уруунун аксакалы болгонго байланыштуу ушул бүт айылдагы ушул ошкесип төрөгөн балдардын баарына тең ушул чоң атама келчү экен ат коюп бериңиз деп ушул көп балдарга ат коюлган экен ошол мезгилде чоң ата. Ата энеңизден кандай үй алдыңыз? Эмне таасир алып калдыңыз? Эми азыр атам өтүп кеткен 64 жашында. Апам бүгүн мына 80ге чыгып калды. Эми мен ойлойм эми негизинен эле ушу ата эненин генинен да генден анан сөзсүз түрдө тарбия анан ушул кичи кезде жаш кезде мисалы үчүн эми азыр эле силер деле канчадасыңарбы 25-26-дасыңарбы ошол кезде атамдын көп айткан сөздөрү кандайдыр кулактын сыртынан кетчү да өзүң эле мындай кыйынсынып эле баарын билгич катары эле өзүм деген ушундай болот да эми ушул жашка ылайык болсо керек да ушундай баягы жүрүп туруш характер да ошондо көп мындай ошол сөздөрүн эске алчу эмесмин бирок кийин бара бара ошол сөздөрдүн баары тең мындай бааласаң баамдасаң эң бир жакшы акыл насаптар болгон экен да анан сөзсүз түрдө атанын тарбиясы да атанын тарбиясы беш бир тууган болдук бир семьяда эмгектенип өскөнбүз огород чаап мал багып ошону менен бирге окуп анан эми үйдө жумуштарды бөлүштүрүп коет ата эне деген билет да кимиси эмнеге мындай шыктуу кимиси кайсы жумушту жакшыраак жасайт деп бирок эмнегедир мени папам дайым аячу да эмнегедир аячу мени мен билбейм улуу байкем деле нааразы болуп жатчу да ушу бирдеме болсо эле мен эле бара берем бул балаңызды такыр аяйсыз деп эле ушинтип айта берчү да көп эмнегедир да анан сөзсүз түрдө тарбия конечно бул адамга жасаган мамилеси биринчиден өзүнүн жоопкерчиликтүүлүгү мына жоопкерчилик деген ушу менимче ушул характер характерден болот го ошол мисалы үчүн ошо атамды тарткам да жоопкерчилик деген эмне бул жоопкерчилик менен бүт нерсеге жоопкерчилик менен мамиле кылыш керек да өзүңдүн ишиңе кызматыңа тегерегиңдеги кошо иштеп аткан коллегаларыңа кол алдыңда иштеп аткан жумушчуларга работниктерге үй бүлөгө бала чакага тууган жошо баарына тең мындай бир жоопкерчиликтүү болуш керек да дайым адекватный болуш керек да мындайча айтканда айткан менен жасаган дайым бирдей болуш керек айткан сөзгө тургандай болуш керек анан эми сөзсүз түрдө эркек болгондон кийин намыстуу болуш керек сөзсүз түрдө патриот болуш керек патриот деген эми патриот деген сөз да мындай аябай мындай терең маанилүү сөз да ар ким ар кандай түшүнөт бирок патриот деген сөз бул намыстын намысы да ошон үчүн ошол көп ишке жасаган баарыбыздын кичигибизден чөп чаптык жанагы жогоруда айткандай бүт иштердин баары бүгүн дагы с удовольствием чөп чаба алам чөп жыйнай алам ат мине алам баягы бүт баарын тең мисалы үчүн эми мындай профессионалдуу деңгээлде жасайм деп айтсам болот да мектептин окуучу күндөрү эске келгенде кандай окуучу эле эмес негизинде мугалимдериңиздин бир кырк жорукторы болот го мугалимдердин бир эсиңизде калгандар бар эми албетте биринчиден орусча мектепти бүткөм орусча мектепти бүткөм
Эми мен ойлойм, биринчиден ошо мезгилде мындай билимдин сапаты аябай жогору болгон экен да. Ушундай талап аябай мындай катуу болгон экен. Ошого байланыштуу мисалы ушу айылдагы, жөнөкөй айылдагы мектептеги бүтүнчүлөрдүн билим деңгээли өтө жогору болчу. Ошо менен мисалы ушул айылдан бүтүп келип, эч кыйынчылыгы жок политехникалык институтка тапшырдым. Политехникалык институтта билесиздер, бүт математика, физика, химия дегендей. Ошон үчүн мен ошол дайым мектепте иштегенде ошол чоң мындай бир ыраазычылык менен эстейм. Ошол мезгилде бизге сабак берген мугалимдер, ошо биринчи мугалим Анастасия Филипповна деген эжебиз болгон. Ушул киши бүгүн дагы көзүмө элестеп турат, айткан сөздөрү, ошол койгон талабы, сабак берген ыкмалары, ушунун баары тең. Азыр ойлосом андай мугалимдер азыр барбы жокпу мен айта албайм да, кыйын айтышка. Ал эми балдар болгондон кийин ал кезде сөзсүз түрдө баягы шоктук кыласың, тентек кыласың. Ошого кандай мугалимдер баягы мугалимдер мамилеси учурунда ал аябай кандайдыр бир маанилүү да болчу. Анан ошол кезде балдар мугалим дегенде коркчу, коркуп ыйба кылып өзгөчө ляңгитепкенди, чүк ойногонду, чүк ойносоң эле чүкөлөрүн баарын алып кетчү да жыйнап. Эмнегеде чүк ойнотчу эмес да. Ошо дала жолу чүк алдырганбыз, дала жолу жанагы ляңгитепкенде ляңгишти алдырганбыз. Ошондойлор болчу. Бир күндүк жумушуңуз кантип башталып анан кантип өтөт? Эртең менен эрте турам, сөзсүз түрдө 6:00. Кээ бир учурда мындай мүмкүнчүлүк болуп калса так бир 40 мүнөттүк физзарядка обязательно. Вот анан эртең менен бир аз тамактанып алам. Жумуш эми ар кандай болот, планга байланыштуу. Баягы казыркы кызматта болсо сөзсүз түрдө ошо эрте туруп жумушка чейин, кээ бир учурда ушул шаардын кээ бир жерлерин көрүп келүүгө мүмкүнчүлүк болуп калат. Аракет кылам, көбүрөөк убакытты ошо чыгып көрүп кабинетте отура бербей, а вот именно на месте көрүп ал жерде баалап ошо иштин баягы чөйрө жайын дегендей тапшырманы берип, анан кийин контролдо түштө баягы эл катары эле обед бир жарым саат, вот анан кечинде саат эң эрте деген 8-9 жумуш күн бүтөт. Суббота күндөрү иште болом, жекшемби күнү дагы практически жумушта эле. Негизинен суббота, жекшемби күндөрү ушу биздин орун басарлар менен кээ бир структуралардын жетекчилери менен ушул шаардын объектилерине чыгып көрүп пландаштырганга ушул мезгилде чыгабыз да. Себеби рабочий күндөрү баягы убакыт азыраак болот. Жансакчыларыңыз бар? Бар. Канча бар тайгасыз? 2. Ошол баягы оппозициядан жүргөндөн берки калган кандайдыр бир өзүм көнүп талдым. Бул жансакчылар эмес, бул жардамчылар азыр. Эми бир Кудайдан эле баарыбыз Кудайдан эле коркобуз да. Анан Кудай кандай болсо ушундай болот да, туурабы? Ал эми баягы бирөө атып кетет же бирөө дегенден алысмын, Кудай сактасын. Бирок бул эми ар кандай баягы иш, баягы стационарный иш болсо бир жөн, а постоянно чыгабыз, митингдерге барабыз, ар кандай жолугушууларга барабыз, түнү күнү жүрөбүз. Бул деле элементарно баягы иштөөгө шарт түзөт да, жардамчы катары. Мисалы үчүн мына күнүнө 12-14 саатка чейин иштейбиз, субботасы чейин жок. 2 айдоочу тейлейт, бирөө физически жетишпейт. Анан да сөздөр бар да, эми коом болгону айтат, анан айтат Төлөев маанында шаар өзгөрүп билдирип кетти эле, анан азыр эч бир көрүнүктүү иш жок дегендер бар да. Негизинде шаарга бир олуттуу эмне өзгөрүү алып келдиңиз?
Эми кандай иштеп атканымды мисалы үчүн мен өзүмө өзүм баа бергенде туура эмес болот. Аны эл берсин, эл салыштырсын. Эми андай мурун кандай эле, кийин кандай эле деген сөз салыштырмалуу болуш керек. Мен болсом, эгерде мурун жакшы жасалган нерсени аны улантыш керек. Аны өркүндөтүш керек, өстүрүш керек. Ошол эле гүлдөрдү биз дагы тигип атабыз, эгип атабыз. Кээ бир учурда өткөн жылда сындап калышты жанагы вертикальный озеленение деп көчөлөрдүн баарына тең мындай жакшы ушу гүл өстүргөн ящиктерди алып келип койгонбуз. Эми ал сын пикирлер да болгон. Башында мисалы үчүн мен өзүмө да жаккан эмес башында, бирок анын жайында күчкө чейин көчөлөрдүн баары менимче жаркырап эле турду. Бул жакшы. Андан тышкары быйыл дагы биз ошол гүлдөрдүн эккен аянттарын көбөйтөбүз сөзсүз түрдө. Андан тышкары шаарда көп перекрёстоктордун баарын тең дагы гүлдөнтөбүз. Андан тышкары ошол эле скверлердеги гүлдөрдү сугаруу проблемасы. Эгерде мурун жанагындай машина менен келип туруп сууну аттырганда гүлдөрдүн жарымын жууп кетип, жарымы бар жарымы жок болуп, анан экономикалык жагынан дагы бул көп баягы нерационально да. Ошон үчүн ошол полив сугара турган жаңы формаларын таап, ошонун баарын быйыл жасайбыз. Сөзсүз түрдө өткөн жылы 10-чу жылга салыштырмалуу 11-чи жылы гүлдүн аянты көбөйгөн, 12-чи жылы дагы биз көбөйтөбүз. Мен ойлойм, ушул жанагы остановкалардын баарын иретке келтирсек, имараттардын баары иретке келип атат, гүлдөр болсо, анан эң негизги тазалык болсо, мен ойлойм, көчөнүн көркү да ачылат и жалпы көрүнүш дагы менимче мындай жакшыраак болот деген. Жайкысын эмен дарагы өзүн өзү куруп атат деп болгон адистер дарылаш керек атайын дар үмүт көрүшөт деген да. Ушул иштер болдубу кыздар өзүнө? Ошол өткөндө жанагы минирующий моль деп коет экен, ошондой бир курт бар экен, ал жанагы ушул жана дуб багына өчүрөк экен. Ушул оору менен жалпы шаар эмес, бул Чүй өрөөнүндөгү бактардын баары тең кийинки жылдары ооруп аткан экен, бирок өткөн жылы өзгөчө мындай баарыбызга көрүнүп турду да. Баягы жалбактан баары саргайып кетет экен да, курт жегенден кийин. Көп кишилер адегенде айта башташты, эмче суарбай атасыңар, куурап атат деп. Негизинен ошол курттун залкасы, ошол зыяны болду. Ага эми биз өткөн жылы өзүнчө тегерек стол өткөзгөнбүз. Ага биз ушул айлана чөйрөнү коргоодогу адистерди, окумуштууларды чакырып, алардан пикирин, алардын сунушун укканбыз. Быйыл сөзсүз түрдө чара көрөбүз. Бош убактыңыз эмнеметет? Телевизор көрүп, газета журнал окуган убактыңыз болобу? Эми бир учкай бир моменттерде сөзсүз түрдө мен гестерди карайм. Телевизорду, жаңылыктарды карайм, аракет кылам карашка. Китеп окууга убакыт жок, ачык эле айтайын. Уже унутуп калдым качан последний раз китеп окуганымды. Анан бир убакыт болгондо, бир аз убакыт болгондо жылкыларыма барам. Уже көп жыл болду тазаганда жылкылар менен заниматься этем. Жылкыларга барып бир аз баягы эмоцияң да кетет, нервиң да тынчыйт. Ошол хобби бар. Келинчегиңиз менен тааныш калыңыз эле. Чоң кезде үйлөнүү тойдогу сезимдер кандай болду? Эми чоң сүйүү болгон. Чоң сүйүү болгон. 31 жыл болду жашаганыбызга. 3 бала, 6 неберенин ата энесибиз. Туура эле сүйүптүрмүн. Анан эми бул мындай да, эгерде ошол чын эле бири бирин түшүнүшсө,
Менче семьядагы ынтымак болсо, бир-бирин сыйлоо болсо, ошондо ал семьяда сөзсүз түрдө жакшы балдар да тарбияланат, ыр-чыры жок, жакшы атмосфера болот. Ошондой семья болгондо сөзсүз түрдө ийгиликтер болот. Анан эми мисалы үчүн мен деле ушул өзүмдүн карьерамда эгерде ошондой үй бүлөдө колдоо болбосо, сөзсүз түрдө бир нерседен болбосо да бир нерседен аксап калышым мүмкүн болчу. Бирок мен өз эркиме эч ким каршы болгон эмес, колдоо гана болгон. Ошон үчүн эркин жүрсөм эркин жана эркин жүрөм. Ушул саясатта жүргөн мезгилде дагы өзүңөр билесиңер, өтө кыйында мезгил болгон. Оппозицияда жүргөндө жалаң мен эмес, үй бүлөм көбүнчө асап тарткан. Ушул үй бүлөнүн мүчөлөрүнө да иш козгогон, эч жерде иштешпесе дагы мага да кол салуу болгон, үйдү жардырган, үйдү өттөгөнгө аракет кылышкан, өзүм иш козгогон, дал асапты көргөнбүз. Ошондо семья жүргөн, ушул сүйүү күйүү деп. Уулуңузга байланышкан соттук иш эмне болуп каяктады? Дал иш айтып атам, бул душманга каалай турган нерсе эмес, аябай жүрөгү ооруйт, жоопко тартылыш керек деп атам. Умышленно болгон эмес, атайын болгон эмес, ата энелерине да ыраазымын. Ушундай түшүнүк менен кырсык деп кабыл алгандарына да. Алгачкы небере болгондогу эмоцияңыз? Бул уже азыр улуу неберем 10го чыгып калды, 3-чү класс окуйт. Эми бул менимче өзүм биринчи уулду болгондон биринчи неберели болгондо сүйүнгөнүм менимче көбүрөөк болду окшойт. Эми небере деген өзүнчө бир керемет. Баладан да небере ширин болуп келиңиз, кошулдуңуз деп. Деме кошулам, себеби эме? Бирок чын айтканда баягы балаңдай эмес да небере деген, бирок сүйүнчүлүгү артыгыраак. Себеби өз балдарым бар чоңоюп кеткен да, ал балдар чоңоюп аткан мезгилде мен өзүм да жаш болчумун мисалы үчүн. А азыр уже ушул жашка келгенде сөзсүз түрдө азыр неберелер өзүнчө бир мындай рахаттана турган, эс ала турган бир дагы бир жакшы бир мындай шартта. Мына азыр кичүү неберелерим эгиз эркек балдар. Эми барып карап турсаң өзүнчө бир жакшы нерсе да. Бирге толуштук азыр. Экөө бир бирине окшобойт, разный. Адам баласына көп нерсе сабак берет турмушта. Сиз эмнеден сабак алдыңыз? Орустар айтат го, век живи, век учись деп. Ар бир нерседен, ар бир жакшы адамдан, жакшы сөздөн, акыл кептен баарынан сабак алыш керек. Жаштардан да сабак алыш керек. Эгерде сабак албай эле калган күндөн баштап бул мен ойлойм адам баласы уже деградация боло баштайт. Кимиси келип шаарды оңдоп түзөп берет деп кол куушуруп бир адамдын көзүн карап олтура берүүгө болбойт. Келгиле, баарыбыз биригип ордо калабыз, Бишкек гүлдөп өскөн шаарлардын бири болуусуна көмөк көрсөтөлү. Ал эми Өмүркулов Иса Шейшенкулович сөз менен эмес, иш жүзүндө иш алып барат деп ишенели.